Кутмандуу кечиңиздер менен 7-нчи каналда кабар маалымат программасы. Аны мен Шергазы Турдукулов алып барам. Биз менен болуңуздар. Мекенге алып кетебиз деп автобус уюштуруп акча алган шылуундар аныкталды. Эрте ушкан дарбыз коондор ден соолукка зыян эмеспи? Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача. Улуттук гвардиянын аскерлеринен коронавирус аныкталгандыктан Москвадагы парадка бара турчу 75 жоокер алмаштырылат. Карантиндин талаптарын уру ойногон Бабанов кайнар ресторанында эжесине куран окутту. Кыргызстанда желим баштыктарга тыюу салуу сунушталды. Эч бир чечилбейт, мунун зыяндыгы адам баласына, жаныбарларга андан өтүп биздин экологиябызга, негизи Кудайыбыз берген ушул жаратылышка эгебеси зыяндуу чоң экен да. Бүгүн Жалал-Абадта Сампар шейиттер эскерилди. Жалал-Абадтын Сузак районундагы аялдардын биринде аялына зомбулук көрсөткөн 51 жаштагы тургун кармалды. Облустук милициянын басмасөз кызматы Жазык кодексинин уруп, согуп, кыйноо беренеси менен катталган иштин алкагында 11 июнда кармалган шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилгенин маалымдады. Социалдык тармактарда тараган видеодо эркек киши мойнуна 2 дөңгөлөк байланган, колу таңылган аялга баштан ылдый чакалап суу куюп бетине чаап жатканы көрсөтүлгөн. Окуя боюнча 47 жаштагы аял милицияга арыз менен кайрылган. Бул окуя Сузак районундагы айылдардын биринде болгон. Окуянын катышуучулары Сузак районунун тургундары, күйөөсү 1969-жылы, аялы 1973-жылы туулган Сузак районунун тургундары болгон. Окуя боюнча аялы милицияга арыз жазды. Топтолгон материалдардын негизинде Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 144-чү беренеси уруп, согуп, кыйноо болуп өзгөртүлгөн. Азыркы учурда бул окуяга шектүү катары күйөөсү Сузак районундагы ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Илдет жуктургандар Борбор калаа Бишкек шаарында көп катталууда. Вирус жуктургандардын көпчүлүгү байланыш аркылуу жуктургандар. Бүгүн өлкөдө 37 адамдан вирус аныкталды. Ошондой эле оорунун жайылуусу күчөп, улуттук гвардиянын аскерлери да вирус жуктуруп алган. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу кенен кийинки сюжетте. Сутка ичинде коронавирусту аныктай турган 2866 изилдөө жүргүзүлүп, текшерилген анализдердин ичинен 37 жаңы учур катталган. Жаңы 37 учурдун ичинен 3 учур чет өлкөдөн келгендерден табылган. 20 учур медициналык көзөмөлдө турган жарандардан аныкталган. Ал эми 14 учурдун болсо жугузуп алган шарттары белгисиз. Бишкек шаарында 19, Чүй областында 13, Ош шаарында 1, Ош областында 2, Баткен областында 2 учуру чыкты. Кыргызстанда коронавирус инфекциясы менен ооругандардын жалпы саны 2166 кишиге жетти. Алардын ичинен Чүй облусунда 1035, Ош облусунда 493, Жалал-Абад облусунда 174, Нарын облусунда 401, Баткен облусунда 35, Ысык Көл облусунда 25 бейтап, Талас облусунда 3 учур катталды. Коронавирустан айыккандардын саны 1668, ал эми коронавирустан каза болгондор 26 адамга жетти. Кыргызстанда жалпы 1 жашка чейин 33 наристеден коронавирус табылган. Ошондой эле вирус жуктуруп алгандардын көбү 20 жаштан 35 жашка чейинки адамдар. Коронавируска кабылгандардын жаш курагы 15 жашка чейинки балдар 269, анын ичинен 33 1 жашка чыга элек ымыркайлар, 16 жаштан 19 жашка чейинкилер 84, 20-35 жаштагылар 826, 36-55 жаштагылар 633, 56 жаштан жогоркулар 334. Илде тездик менен жайылууда. Бүгүн улуттук гвардиянын аскерлеринен да вирус аныкталды. Учурда канча аскер кантип жугузуп алганы белгисиз. Оору медиктер арасында да азайбай жатат. Сутка ичинде дагы 6 медкызматкер вирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Бүгүнкү күнү ооруканага жаткызгандардын саны 472 туруп атат. Оор абалда 11, жандандыруу бөлүмүндө бирөө, орточо оор абалда 91,
канатандыралык алыбында 370 бүгүнкү күндө ошо туруп атат. Учурда Борбор кала Бишкекте эпидемиологиялык абал дагы эле курч. 600 ашык адам илдет жуктурган. Айрым бейтаптар вирусту кайдан жуктурганын билбей, жугуу булагы белгисиз. Мындан улам өлкөдөгү кырдаалга карабай аттуу баштуу адамдар тойашка уруксат берүүнү суранып, ооруга кайдыгер мамиле жасашууда. Бар аттуу баштуу эле биздин адамдарыбыз, кишилерибиз ошо кайрылып жатышат. Ошо тояшка кайра уруксат берсеңиздер деп Куран окутуу жагдайлар болуп атат деп. Бирок ал жерге жанакында көпчүлүк чогула турган жер болуп атат. Буга деген азырынча пока биз уруксат бере албай туруп аткан кезибиз, анткени эпидемиологиялык абал өзгөчө Бишкек шаарын алганда бул жер өтө мындай кооптонууну жаратып аткан учуру. Өлкө боюнча оору жуккандар менен жакын байланышта болгондордун саны 9272 адамга жетти. Ал эми обсервацияда 1693 адам жатат. Ажемал Олжобай кызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Улуттук гвардиянын аскерлеринен коронавирус аныкталгандыктан Москвадагы парадка бара турчу 75 жоокер алмаштырылат. Маалыматты куралдуу күчтөрдүн генералдык штабынан тастыкташты. Ага ылайык, коронавирус Россиянын борборундагы иш-чарага жөнөй турчулардын арасында эмес, гвардиянын ичиндеги башка аскер бөлүктө аныкталган. Бирок бир имараттын ичинде бардыгы байланышта болушу мүмкүн деген кооптонуунун негизинде парадка бара турган курам өзгөрмөй болду. Эске сала кетсек, улуттук гвардиянын 79 аскери 24 июнда Москвада Улуу Атамекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгына арналган парадка катышууга чакыруу алып даярданып жаткан болчу. Өмүрбек Бабанов 200-гө чукул аткаминерге эжесине карата Куран окутуу иш-чарасын өткөрдү. Бабановдун чакыруусуна коронавирустан эртерээк арылышыбыз керек, эл санитардык эрежелерди сактабай жатат деген бир катар чиновниктер да келишти. Кыргызстанда элге үлгү болчу адамдар өздөрү мыйзам бузуп жатканына көпчүлүк нааразы болууда. Бул тууралуу кабарчыбыздын материалынан толугураак. Кечээ экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов эжесине кайнар ресторанда Куран окутуп, ага 200-дөй атка минер келген. Ал эми мэрия тарабынан кайнар рестораны жабылды делген менен бүгүнкү күндө дагы кайнар рестораны иштеп жатканына өзүбүз күбө болдук. Кыргызстанда коронавирус илдети күч алып, 50-дөн ашык кишиге той топур өткөргөн жарандарга катуу жаза колдонулат деп вице-премьер-министр Кубатбек Боронов бакылдаганы менен кыргыз аткаминерлери өздөрүнүн иш аракеттерине каршы жүргүзүп жатканы мурдагы өкмөт башчы Өмүрбек Бабановдун мисалында көрсөк болот. Өмүрбек Бабанов коронавирус жайылып жатканына карабастан баш калаадагы кайнар ресторанда 200-гө чукул аткаминерди чакырып, Куран окутканы боюнча мыйзам ага карата иштебейби деген суроо ортого калкып чыкты. Эй, жолдош мисиз, карасаңызбы, көчөдө жүргөн элемени мен кармап атат, мени өткөзүп айтат. Эй, жолдош мисиз, карасаңызбы, көчөдө жүргөн элемени мен кармап атат, мени өткөзүп айтат. Качымы устап атам мен сизге? Өтүн мен мына тротуарда ортом, каякта ортом мен. Вот вы видите. Высокопоставленный тоже чиновник наш. Вот смотрите, что делают, а? Кайнар ресторанына көпчүлүк аткаминерлер барганы ачыкка чыкты. Ал арада өкмөттөгү өздүк булактарыбыздын билдиргенине караганда, Бабановдун Куран окутуу иш-чарасына өкмөт башчы Мухамметкалы Абылгазиев дагы болгондугун билдирип, жүзүн жашырып коюуну өтүндү. Короче, оказывается, там этот самый Абылгазиевтер да болушуптур, Куран окутуу болушуптур. Ушул Бабановдун кимиси карындашы, эжеси, кимиси ошонун Куран окутууга ким кайсы аткаминер келгенин жакшы эле жашырууга аракет кылышкан. Бирок жашыруун сырдын баарын Бабановдун жан сакчысы журналистке кол көтөрө коем деп коомчулукка тарап кетти. Көчөнү кайнардын астына түшкүм алып баргам, жумуштап баргам, анткени ошо биздин чоң кызмат элеген кызматкерлерибиз ошол жакта Куран окутуу болот деп анан элге көргөзөйүн деп бардык ошону. Өздөрү тыюу салышат, бирок өздөрү эле өткөрүп атышат да. Ошол жерге барсам анан бир белгисиз адам чыгып эле тарткан болбойт, кол толгоп эле
Амунту и Кштолу. Ошон паштады гимнистегенсин да айтып койду, анан мына териштирип сурашсак, ошо Бабановтун жан сактысы болуп кетет экен деп айтып отурат. Башкы штаб күн сайын коронавирустун эрежелерин бузгандарга карата катаал чара көрүлөт деп күн сайын маалымат берип келет. Бабановтун Куран окутуу иш-чарасы боюнча чараларды башкы штаб жүргүзбөйт деп мэрияга шылтап койду. Кечээ бизден штабтан көрүлбөйт, ага санэпидинстанция мэрия менен кечээ эле уш чара көрүшүп штраф салышкан. Бишкек шаардык мэриясы кечээ кайнар рестораны жабылды деп коомчулукка жар салып 3000 сом айып пул салганын маалымдашкан. Бүгүн кайнар рестораны кадимкидей үймө жыйма элди топтоп дагы деле ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатканына күбө болдук. Санитардык көзөмөлдөө борборунун кызматкери кайнар ресторанындагы бүгүнкү өтүп жаткан иш-чараны өз көзү менен көрсө дагы көрмөксөн болуп, бул ресторанга чара көрүлөт дегенден башка ачык сөз айтканга жараган жок. Жабылбайбы? Жабылып атат, кудай берсе эле. Материалдар бар. Ага протокол түзүлүп, а данный момент тоже бир протокол түзүлүп, так будет передаваться уже органам внутренних дел для дальнейшего расследования. Эмне үчүн бияктан да кишилер да коноктор тозуп атат, жакшы меймандар. Коноктор жүрбөйбү? Биз эми ошол эки азыр разбираться этип келбедикпи? Ошон үчүн да? Ошон үчүн келдик, азыр разбираться этип, азыр материалдарды уже дальнейшем МВД өткөрүп беребиз, МВД там будет разбираться. Жок, техта кишилер жүрбөйбү, алар да барган эмеспи? Кайнар ресторанынын жоопкерчиликтүү кызматкери коноктордон тапшырык түшүп калган. Ошого байланыштуу Куран окутуу өңдүү иш-чараларды өткөрүүдөн баш тарта албастыгын билдирди. Кишилерди алып алганбыз биз 8-чи июнда уруксат берилет деген информация бар болчу да. 1-чи июндан баштап баары ачылат деп. Курандарды алып алганбыз, тойду алып алганбыз. Анан тойлорду кылып бир нос кылып кеттик августка бүтүп айтыстан курандар уже элин чакырып малын чакырып коюп алышкан. Ошон үчүн отказ бере албай калдым. Отказ бере албадым, ошон үчүн ошондой ызычы болуп калдым. Укук коргоочу Турсунбек Акундун айтымында жайкын тургундар Бабанов өңдөнүп иш-чара өткөрсө катаал чара көрүлмөк. Бабановго карата эч кандай чара көрүлбөй жатканы акылга сыйгыс жорук деп сыпаттады. Биз алган маалыматтар боюнча 50'дан ашпай, киши ашпай чогулбасын деп, иш-чара өткөрбөсүн, той аш өткөрбөсүн деп чечим кабылдан, туурабы? Ал эми Бабановдун өткөргөнү бул мыйзамга дагы, адепке дагы, азыркы бүт пандемия күчөп аткан маалда, улам улам күнүгө күчөп аткан маалда өткөрүшү бул элге да каршы иш да. Өмүрбек Бабановго карата кылмыш иши козголуп, өлкө башчысы дагы ага карата бир топ жемкорлук ишке катыштыгы бар экендигин эскерткен жайы бар. Азыркы күнгө чейин президенттин тапшырмасын укук коргоо органдары толук кандуу текшере албай келет. Мен сага 20 суроом бар. Аны кийин берем мен сага. Коррупция ким экенин Кыргызстанда мен жакшы билем. Мен 95'те эле саясаттамын. Сен 2005 саясатка келдиң. Сенин балапан кезиңден бери билем. Коррупция менен мен таза мына мен күрөшөм. И сенен баштайын биринчи. Ал эми Турсунбек Акун Өмүрбек Бабанов кылмышка шектүү адам. Ага карата кылмыш иши жанданышы керек деп эсептейт. Анан тем более Бабанов бул өзү кылмышкер адам. 5-6 статья боюнча кылмышка шектелип аткан адамдын бири. Тем более качып жүргөн адам. Туурабы? Азыр эми келип кетип атат. Анан ошон үчүн камала турган адам, иш козголуп, шектүү болуп сотко өтө турган адам анан ушундай бир чоң мыйзам бузууларды кылып атса, мындай коронавирус күчөп аткан маалда элдин баарын укпай, көзү көрбөй, мыйзамды тебелеп, тартипти тебелеп, анан өзү каалаган ресторандарда анан 200 кишини чогултуп атканы бул көзүн май баскандык да. Коомчулукта кош мыйзамдуулук өкүм сүрүп, көпөстөр коронавируска карабай той топур өткөрсө аларга уруксаат. Карапайым калк ашыкча топтолгонго болбойт. Каражанын кар чурган бир жаран эрежени сактабаса ага олчойгон айып салат деп көпчүлүк эл нааразы пикирин билдирди. Чара эмне көрүлбөш керек? Көрүлүш керек да. Ал депутат болобу, кандай болсо дагы закон бардыгына бирдей да. Туурабы? 50 киши чакырбайт, тем более 200 киши. Бишкек боюнча ал биринчи эле той эме чакыргак болду го дейм э. Буга чейин карантинде эч ким андай болгон эмес да. Эми акчасы көптөр баарына боло берет да. Акчасы жок бизге окшогондорго эчтеке болбойт. Болуп келаткан боло берет, ушинтип байлар жыргап жашайт.
Биз бузуу үчүн күрөш жашайбыз, законго каршы. Закон кедейлердики да. Чоңдорго закон жок. Бүгүн ашка Куран окутупу баман ага унчуккан жокпу? Ошондой да. Азыр жашоо ошондой болуп калды. Байлар жашай берет, кемагалдар кала берет, ушундай да. Бир кемагал 50 адамга аш берсе, ага штраф салмак. Анда акча бар. Украинанын президенти түш дөнүү үчүн атка минерлер менен кафеге кире коём деп ага карата 34 000 гривенге айып пул салынды. Ал эми Кыргызстанда болсо элге үлгү болчу бийлик өкүлдөрү өздөрү мыйзамды бузуп жатканына көпчүлүк нааразы болууда. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Москва шаарында кыргызстандыктарды мекенге алып кетебиз деп автобус уюштуруп акча алган ортомчулар аныкталды. Билдирмеге ылайык 10-11 июнь күндөрү Россиядагы айрым кыргызстандыктар мекенге кайтуу үчүн Москва шаарынан Россия-Казак чек арасына Оренбург шаарына чыгууга аракет кылышкан. Алар Кыргызстанга Казакстан аркылуу өтөбүз деп пландашкан. Тышкы иштер министрлиги мекендештерге туура эмес маалымат берип, акча алып автобус уюштурган ортомчулар аныкталганын айтып, аларга чара көрүлөрүн баса белгиледи. Маалым болгондой, ортомчулар ар бир жүргүнчү 3000 рубльдан чогулуп чыккан. Самара облусунда 60 кыргыз жараны турат. Алар элчиликтен айткандан укпай Москва шаарынын Россия-Казак чек арасына чыгып кетишкен. Бирок чек ара жабык, мындан улам алардын жарымы Москвага кайра барышты. Россияда карантинден улам киргизилген чектөөлөр акырындан алынып, чет элдик жарандар, анын ичинде кыргызстандыктар мурдагы жумуш орундарына кайтып же жумушка орношуп жатат деп айтылат маалыматта. Бишкекте бир адамдын 1,5 миллион сомдон ашуун акчасын терминал аркылуу алдап тартып алган деген шек менен 19 жаштагы кыз кармалып, 2 айга номер 1 тергөө абагына камалды. Бул тууралуу 12 июнда Борбор калаанын 1 май райондук милициясы кабарлады. Мекеменин басма сөз кызматынын маалыматына караганда 8 июнда милицияга жергиликтүү тургун кайрылып, өзүн Forex деген биржалык компаниянын өкүлү катары тааныштырган 2 адам келечекте кирешенин 40-50% төлөп беребиз деген убада менен 1,615,000 сомун алып дайынсыз кеткени тууралуу арыз жазган. Учурда сотко чейинки териштирүү башталды. Кыргызстандын айрым аймактарында нөшөр жаандан кийинки тазалоо жана тактоо иштери жүрүп жатат. Мекеменин маалыматына караганда Ысык Көл облусунун Тоң районуна караштуу Көлтөр айыл аймагында жамгыр аралаш мөндүрдүн кесепетинен Көлтөр айылында 23 гектар картошка, 5 гектар арпа, 4 гектар буудай жана 6 гектар беде чөбү айдалган талаалар зыян тартты. Үйлөрдү жана жолдорду суу каптаган жок. Жетеөгүз районунда сел өтүүчү каналдан ашкан суу Барскоон, Ак Коргон жана Көгөй айылдарында жалпы 16 үйдүн короосун аптап бир үйдүн сарайы жарактан чыккан. Жалал Абад облусунун Токтогул районуна караштуу Үчтерек айыл аймагында катуу жааган жаандын кесепетинен Саргат айылында 10 турак үйдүн сарайын, короолорун жана ички чарбалык унаа жолдун 1 чакырымын сел суусу каптаган. Кыргыз-Казак чек арасындагы казак тарап көтө албай турган оор жүк ташуучу унаалардын кезеги 7 чакырымга жетип жатканы Жогорку кеңештин депутаттарынын да талкуусунда болду. Евразиялык экономикалык комиссиясы Казакстан Кыргыз-Казак чек арасында көрүп жаткан чараларды тоскоолдук деп тааныды. Баткендеги эки элдин араздашуусуна чейин жеткирген чек ара маселеси өлкөнүн коопсуздугуна коркунуч жаратып жатканда Кыргыз-Казак чек арасындагы жүк ташуучу унаалардын өтпөй жатканы экономикага оор соккурууда. Евразия экономикалык комиссиясы Казакстан Кыргыз-Казак чек арасында көрүп жаткан чараларды тоскоолдук деп таанып, Кыргыз-Казак чек арасындагы өткөрмө көзөмөл пункттары боюнча маселеде кыргыз тарап казак өкмөтүнөн төмөнкүдөй чараларды көрүүнү талап кылган. Кыргызстандан ташылып кирүүчү ЭЭБ товарларын ашкере текшерүүнү токтотуу, Кыргыз-Казак чек арасынан транспорт каражаттарын көрүүнү тездетүү жана жөнөкөйлөтүү, ЭЭБ укуктарында каралган бардык текшерүүлөрдү токтотуу, тез бузулуучу товарлар жана башка азык-түлүк үчүн жашыл коридор ачып берүү. Дээрлик 15 күндөн бери жабык турган Кыргыз-Казак чек арасынан эми гана жүк ташуучу унаалар өтө баштады. Бирок өкмөттүн чабал иши парламентте талкууланып, Кыргыз-Казак чек арасындагы абал боюнча өкмөттүн ишин сынга алды. Вице-спикер Мирлан Бакиров Кыргыз-Казак чек арасында азыркыдай абалды кайталабоого тиешелүү иштерди жүргүзүүгө өкмөттү чакырды. Казак тарап чек араны ачып кабыл алып баштоо боюнча чечим кабыл алыптыр. Бул жакшы кабар. Бул эң биринчи эмес, мүмкүн мындан ары да болот, мунга чейин да болуп келген. Башка таптакыр банкрот болгон учреждениялерга же жок адамдарга оформление кылган фактылар чыгып атат. Көмүскө экономика,
Ошонун баардыгы эстин экономикасына таасир берип атат деген дооматты коюп атат. Ал эми айрым эл өкүлдөрү эң керектүү убакта чек арадагы өткөрмө посттордогу тыгынды алдын алуу үчүн жүк ташуучу унаалар үчүн өзүнчө коридор түзүү керек деген сунушун айтты. Экинчиден мына чек ара ачылды деп азыр кубанып атабыз, аябай жетишкендик түрдө айтып атабыз да, мына ЭЭКтин комиссиясы карады, биз тарап болду мындай депчи. Бирок мындай жалпысын алып келгенде бул жыл сайын өнөк болуп калды. Акыркы жылдар өзгөчө. Жыл сайын ушул проблема болот. Биз эми Евразиялык экономикалык биримдиктин мүчөсү болгондон кийин мындай бизге такырымдайга жол берилбеш керек да. Кыргызстанды казак тарап ЭЭКтин жоболорун бузуп жатат деп айыптап келет. Аталган маселе боюнча 10-июнда Казакстандын соода жана интеграция министрлиги билдирүү таратып, Кыргызстан ортодогу чек арадан товар алып өтүүдөгү мыйзам бузуулар тууралуу уккусу келбей жатат деп айыптап, жүк ташууда аткезчиликке жалган транзит, жасалма документтер менен казак экономикасына залалын тийгизип жатат деп күнөөлөгөн. Эске салсак, премьер-министр Мухамбеткалай Абылгазиев Казакстандын өкмөт башчысы Аскар Мамин менен телефон аркылуу сүйлөшкөнү тууралуу маалымат тараган. Сүйлөшүүдө кыргыз-казак мамлекеттик чек арасында түзүлгөн кырдаал талкууланып, чек ара аркылуу тоскоолдуксуз жүк ташууларды камсыздоо маселесин чечүү боюнча эки жактуу макулдашылган. Эксперттердин айтымында Кыргызстан ЭЭКке кире элек учурда ал жердеги маселелер азыркыга караганда батыраак чечилчи. Кыргызстан экономикалык интеграция жасадык деген менен ал кагаз жүзүндө гана калып жатат дешет. ЭАЭСке киргенден бир зеленый коридор ачып, ишеним менен машинелерди тоскоолсуз киргизип турса, Кыргызстанга деле, Казакстанга деле жакшы болмок. Ошон үчүн бул баягы экономикалык интеграция жасадык деген менен бул жөнүндө кагаздагы интеграция. Интеграциянын негизи биз туура эмес баштадык. Интеграциянын өзүнүн Европада такталган механизмдери бар. А дегенде эркин соода аймагы түзүлөт. Андан кийин анан акырындык менен таможенный союзга кирип, анан жалпы базар, жалпы экономика, жалпы общий рынок түзүлөт. Эксперттердин айтымында кыргыз-казак чек арасындагы абал сүйлөшүү аркылуу чечилди деген менен жүк ташуучу унаалардын узун кезеги 10-15 күндөн кийин эле кайталанышы мүмкүн дешет. Себеби кыргыз-казак өткөрмө постундагы коррупциялык схемадан улам ушундай көйгөйлөр жаралып келет. Аталган маселени биротоло чечүү үчүн эки тараптан тең коррупцияны токтотуу керек дешет. Айжигит Матраимов, Азиз Амарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Кыргызстандын парламенти 11-июнда Орусиянын Кантаг авиабазасы боюнча протоколду 3 окууда ратификациялады. Авиабазанын макамы жана шарттары жөнүндөгү протокол ага чейин жогорку кеңештин комитетинде 3 жолу каралбай калган жана коомчулукта талашка түшкөн болчу. Коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасынын орун басары Нурсейит Кедеев авиабазанын учуу-конуу тилкеси оңдолгондон кийин Орусияга өткөнү менен анын алдындагы жер кыртышы Кыргызстандын ээлигинде калаарын айтты. Президент Сооронбай Жээнбеков Россия Федерациясынын президенти Владимир Путинди жана Россия элин мамлекеттик майрамы Россия күнү менен куттуктады. Улуу тарыхы жана маданияты, ири жетишкендиктери жана уникалдуу жаратылыш байлыктары болгон көптөгөн улуттар менен аркыл маданияттарды кошкон эбегейсиз мейкиндиктеги Россия сиздин түздөн түз катышууңуз менен мамлекеттик курулушта албан ийгиликтерге жетишти. Жана бүгүнкү күндө анын өнүгүшү менен эл аралык кадыр баркы сиздин атыңыз менен тыгыз байланышта. Россия Федерациясы улуттук кызыкчылыктары жарандык билимдик коргоого руханий баалуулуктарды сактоого багытталган курсу өлкөнүн ыраттуу өнүгүүсүнүн жана прогрессинин кепилдиги болуп саналат. Кыргыз орус мамилелери мындан ары да эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташтыктын бардык багыттары боюнча мамлекеттерибиздин гүлдөп өсүшү үчүн союздаш жана стратегиялык өнөктөштүк духунда динамикалуу жана жемиштүү өнүгөт деп ишенем деп айтылат куттуктоо телеграммасында. Кыргызстанда желим баштыктарга тыюу салуу сунушталууда. Жогорку кеңештин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитети Кыргызстандын аймагында полимерден жасалган пакеттерди чектөө жөнүндө мыйзам долбоорун биринчи окууда жактырды. Аны менен эле катар желим пакеттерди алмаштыруучу ыңгайлуу сунуштар да айтылууда. Кыргызстандын аймагында полимерден жасалган пакеттерди чектөө жөнүндө мыйзам долбоорунун демилгечилери эл өкүлдөрү Марлен Маматалиев, Асылбек Жээнбеков аталган долбоор менен бир жолу колдонулуучу полимер материалдардан жасалган баштыктарды алып келүүгө, өндүрүүгө жана сатууга тыюу салууну сунуштап жатышат. Эми биз негизи эле бул маселени көптөн бери айтып келатабыз да, бирок айтып келип эч бир чечилбей атат. Мунун зыяндыгы адам баласына, жаныбарларга, андан өтүп биздин экологиябызга, негизи Кудайыбыз берген ушул жаратылышка эгебейсиз зыяндыгы чоң экен да.
Эми ошол жерде мен бир топ сүрөттөрдү бүгүн көрсөттүм депутаттарга. Канчалаган ошол биздин жаратылышыбызды, кооз жерлерибизди, туристтерге көрсөтө турган жерлерибизди тилекке каршы жиркене турган көрүнүштөр бар экен да. Тазалык муниципалдык ишканасы Бишкекте күн сайын 500 тоннанын тегерегинде таштанды чыгарат. Активисттердин эсебинде чыгарылган таштандынын 40% полиэтилинден жасалган буюмдар түзөт. Экологдордун маалыматына караганда полиэтилен баштыктар жерде 300-400 жылдан кийин гана чирейт жана зыяндуулугу абдан жогору. А биздин көлүбүздү айтайлык, азыр буга чейин эки маселе көл боюнча талкууладык. Көлгө дагы түздөн түз таасир эте турган бул мыйзам. Бизде де бүгүнкү күндө көлгө түшкөндөр, ачылайшык, пластикалык бутылка, полимердик материалдан пакеттерди баарыбыз эле жолосок керек суунун ичинде. Макулсуздарбы? Эми азыркы күндө тез арада бул мыйзамды кабыл алсак, Кыргызстаныбыз келечекте Кудай билет кандай болот дегендей. Биз пакеттерден да тазаланып албай атабыз бүгүнкү күндө. Жолдун боюн карасак, кетип атканда бардык жерде пакеттер учуп жатат. Мынакей. Чөп өсүп калса көрүнбөй калат. Кайра күздө, жазда көрүнүп калат. Депутаттар айткан дүйнөнүн көптөгөн мамлекеттеринде өстүрүлгөн кара куурайдын атайын сортун Кыргызстанда да өстүрүү керектиги тууралуу кептер айтылып келет. Айрымдар түз эле бүт элди наркоман кылайын дептир дешип коңгуроо кагышууда. Кыргызстанда айдап өстүрөлү деп аткан кара куурайдын сортунун наркотикалык күчү биздин талаада өскөн жапайы кара куурайдан бир канча эсе төмөн. Ал наркотикалык багыттагы эмес, чарбалык багыттагы өсүмдүк. Аны өстүрө баштасак миңдеген жумушчу орундар түзүлөт дейт Чолпонбек Абыкеев. Маселен, тамекинин, кадимки тамекин өстүрүп биз канча жылдан бери эми түштүктө тамеки өстүрүп жүрүшпөйбү. Ошо тамекиникинен да төмөн турат да наркотикалык сапатычы. Ошондуктан аны эч ким тартпайт, же болбочу болсо аны эч ким пайдаланбайт. Анткени аны пайдалангысы келсе биздин талааларыбызда каалашынча кара куурай өсүп атпайбы. Мына ушундай чаташтыруу болуп атат да. Кендир же кара курайдын бул чарба багытында колдонулуучу сортунан өндүрүлгөн баштык чирип жок болуп кетет жана жер семирткичке айланып калат. Кендирден бир эле экологиялык баштыктар үчүн эмес, өндүрүштүн башка тармагына дагы колдонсок болот дешет. Андан өтө көп продукция алынат. Андан кендир жиптери алынат. Биз кийип жүргөн кадимки жынсылардын кыбылары алынат. Жанагы военный армияда аскерлер кийип жүргөн кыбылардын баары ошол кендир курайдан алынат. Андан сырткары дары-дармекке кошо турган өптөгөп кошулмалар алынат. Андан сырткары ошол кендир курайдан косметикалык кремдерге кошула турган өтө көп кошулмалар алынат. Аталган мыйзам долбоору ишке кирсе, Кыргызстандагы полимер материалдарынан пакет жасаган ишкерлердин иши токтору белгилүү. Бирок мыйзамды демилгелегендер ишкерлер зыян тартпаш үчүн альтернативдүү сунуштар айтылып жатат дейт. Бирок атайын ушул убакыт эмне үчүн бердик? Жана айтылган 20 ишкер, болбосо 20 ишкер төлөгөн налогу 9 миллион эле экен. 9 миллионду деле мында четке кагып деле бүгүн деле коюп койсо болот өзү негизичи. Бирок биз андайга барбайлы деп атабыз. Өзүнүн эле ишкерлери, өзүнүн эле жарандар, анан пандемиянын алкагында тим более жинди кыйнай бербей келиңиздер убакыт берели деп ошонун убакты дагы чогуз бердик да. Өзү мыйзам боюнча 21 жылдан киргизип аткан пандемияга байланыштуу деп мени бүгүн депутаттар колдоп берди 22 деп жылдырсам баардыгы макул болушту. Дүйнө өлкөлөрү жана КМШ мамлекеттеринин аймагында полимер материалдарынан жасалган баардык каражаттарга тыюу салып жатышат. Ал эми Кыргызстанда аталган мыйзам кабыл алынса 2022 жылдан баштап полиэтилендин жасалган каражаттардан арылуу этап-этабы менен ишке ашат. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7 канал, Бишкек. Мындан 10 жыл мурдагы каргаша Жалал Абадта 12 июнда тутанган. Бүгүн Жалал Абадтагы эскерүүгө Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков катышты. Эскерүү Ош Бишкек жолундагы июн окуясына арналып курулган эстелик алдында өттү. Атайын тургузулган эстеликке гүл чамбарлар коюлуп, шейит кеткен маркумдарга куран түшүрүлдү. Кырдаалга байланыштуу жылдагыдан аз адам чогулду. Базар Коргон районунун тургуну Абаркан Абдыкулова кок алаңда жолдошунан ажыраган. Жабырлануучу эскерүү күнүндө бийлик өкүлдөрү менен сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк жаралат деп дайыма күтүп келет. Ал 12-июнда спикерге жабырлануучулардын арыз моун айтууга үлгүрдү. Мен мисалы өзүм лично ошо жабыркан үй бүлөнүн энеси мен
мен ушу дарыланганга муктажмын ушул тапта азыр андай көз караштар жок азыр менде сунуштаган эч ким жок кайра кайралар эшикке барып каккыла эле мен жабыркап качып мен мунумчум өткөн деген жүрөгүм көтөрбөй калды мен чындыгындайчы Орозгүл Мамытова кыргышалы окуяда 21 жаштагы уулун жоготкон күйүттүн запкысын ушул күнгө чейин тартып келет арадан 10 жыл өтсө да ийин окуясына күнөөлүүлөр жазаланбай келгенине нааразы 21 жашта болчу сабактан келеаткан маалда учурунда ат коюшкан ким кылса өзүнө кайсын жамандык кылса өздөрүнө кайсын ошо мен баламды ким атса ким неме кылса өмүр бою көзүнө жаман ошондой көрүнүп жүрүп өтсүн ийин окуясына байланыштуу Жалал Абад областында 49 кылмышкерге издөө жарыяланган алардын ичинен 32 кармалып учурда 17 жаран издөөдө жүрөт 32 дайынсыз жоголгон биздин жарандар болгон анын 29 аныкталып үчөө бүгүнкү күнгө чейин аныктала элек бул боюнча дагы азыр жумуш жутар жүрүп атат ал эми белгисиз өлүктөр боюнча 71 адамдын өлүгү чыккан алардын баардыгы ошол кезде 71 баары өздүгү аныкталган жыл өткөн сайын ийин окуясы эскерүү менен гана чектелип келүүдө быйыл карантиндик шартка байланыштуу сампадагы эстелик жанына да саналуу гана адамдар чакырылды 10 жылдыкка байланыштуу жабырлануучуларга өкмөт жана жергиликтүү бийлик тарабынан акчалай колдоо көрсөтүлдү каза болгондорго баардыгына 10,000 сомдон берген каза болгон андан тышкары жаракат алгандарды 3,000,000 акча бөлүп берген булар ошо социалдык ишке эмне тармагылуу баарына жеткизип берди 2010 жылдын 12-13 июнь күндөрү Усак районундагы Сампа пахта иштетүүчү заводдун жанында миңге чукул адам чогулуп Бишкек Ош автожолунан өткөн унааларга куралчандар кол салышкан топологондо 16 адам өлүп 2 киши дайынсыз жоголгон 10 жакын автоунаа өрттөлгөн кийинчерээк бул Сампа окуясы деп аталып окуя болгон жерге эстелик орнотулган жалпысынан Жалал Абад облусунда 978 адам жабыр тарткан анын ичинде 86 адам каза болуп 4 адам дайынсыз жоголгон Бүбүсара Орозалиева Шерзат Эгембердиев 7 канал Жалал Абад облусу Эрте ушкан дарбыз коомдор ден соолукка зыян эмеспи анткени былтыр жана мурдагы жылдары Ош шаарында курам 2 эсе зыяндуулугу менен сатылып жатканы аныкталган ал эми аталган азыктарда нитраттын курамы 75 жогору болсо сатууга тыюу салынат кабарчыбыз базарларды кыдырып жаңыдан сатыкка чыккан дарбыз коомдордун канчалык пайдалуу жана зыян экенин иликтеп көрдү Адистердин айтымында дарбыздын курамындагы нитраттын өлчөмү 75 ашпашы керек. Андан аркысына сатууга тыюу салынат. Анткени 75 жогорку көрсөткүч уулануга алып келет. Ал эми көп жесе рак ооруларын чакырат. Бирок мурдагы жылдары 150 ашык көрсөткүч менен сатып жаткан фактылар ачыкталган. Ош шаарынын базарларында Тажикстандан, Өзбекстандан жана Шамалсайдан келген дарбыздар сатылып жатат. Биз азыр Ош шаардык фитосанитардык жана ветеринардык инспекциясы менен биргеликте алардын курамындагы нитраттын өлчөмүн текшерип көрүүнү туура көрдүк. Биз ар тараптан келген дарбыздарды текшерип көрдүк. Мында басымдуу Өзбекстандан жана Тажикстандан келген мөмө жемиштер экен. Өзгөчө Тажикстандан келген дарбыздагы нитраттын өлчөмү 90 чейин жеткен учур катталды. Мындан улам дарбыздарды экинчи этапта лабораториядан текшерип көрүү зарылчылыгы келип чыкты. Анын жыйынтыгы менен гана сатуудан алынат. Себеп дегенде ал жерде стационарный болуп аябай аппаратуралары күчтүү. Ошондуктан биз мүмкүн болушунча лабораторияга жеткизип, ал жактан текшерткенге аракет кылабыз. Ошондой эле Тажикстандан келген коондордо күмөндүүлүк жаратты. Коондогу нитрат 90 чейин болушу керек. Мында 120 көрсөттү. Бул 123-түкү. Булда не значительный деп өзү айтып атат. 119. Мына 119. Ал эми Өзбекстандан келген айрым дарбыздардын нитраты нормадан ашып 77-78 көрсөтүп жатты. Соодагерлер болсо азыр базардан дарысыз витаминдерге бай дарбызды табуу кыйын экенин айтат. Анткени алар июль айынан тарта сатыкка чыгат. Нитратчы, мисалы, мына дарбыз эккен адамчы, бар азот жейт. Жей койбойт. Азотсуз пышпайт дарбыз. Мисалы, болбоду 1 гектарга мен болбоду деген 5 күнө дарс алат. Базар ичинде көпчүлүгү коңшу өлкөлөрдөн келген дарбыздар экен. Биз бир гана жерден Шамалдысай дарбызын таптык. Андагы нитраттын өлчөмү 56 көрсөттү. Адистер бул жакшы көрсөткүч экенин белгилешти. Базарды айланып кыдырып жүрүп, биз акыры идеалдуу дарбызды таптык. Бул өзүбүздүн Шамалдысайдын дарбыздары болуп чыкты.
Өзбекистандан, Тажикистандан келген дарбыздардын көбүнүн эле нитраттын өлчөмү 90 жана 60-тан жогоруну көрсөтүп жатты. Ал эми Шамал Сайдын дарбыздардын нитраты 56-ны көрсөттү. Бул эң жакшы көрсөткүч жана витаминдерге бай экендигин билдирет. Аябай нормада жесе болот. Витамин көп дарбыз, өзүбүздүн дарбыздар жакшы. Бирок баасында айырма бар. Учурда Оштогу базарларда Кыргызстанда өстүрүлгөн дарбыздар килограммы 25 сомдон сатылып жатат. Өзбекстан жана Тажикстандан келгендер сырттан импортолгонуна карабай 18 сомдон арзаныраак баада сатылып жатыптыр. Кадимкилерге көрөт, башта 15-20 күн болуп калды. Акыркылары, тажиктин акыркы дарбыздары келип атат уже. Сатылып жаткан дарбыз коондордун нитраты күмөн жараткандыктан аларды фитосанитария кызматы лабораторияга алды. Андагы жыйынтыктар терс чыкса, базарлардагы бардык сатылып жаткан дарбыз коондор чекеден текшерүүгө алынарын билдиришти. Сыдыра-сыдыра ар бир текшеренге биз физически успеть этпейбиз ачын айтканда, но отборочный текшерип, эгер жогору көбүрөөк чыгып кете турган болсо, анда сыдыра текшеренге туура келет. Дыйкандар болсо табигый, органикалык жер семирткичтер менен бышырылган дарбызды айырмалай билүү, сатып аларда туура тандоо жүргүзүү кыйын эмес экендигин айтышат. Мына тамырлары, ак тамыр болот, дарыс алып койсочу. Мына көңгөбүшкандар мына деп кызарып турат да. Эми буларга дары жейт, 200 кило, 100 кило дары жейт мына. Эмне деген булар эгип коёт мына мынамчы. Жогоруда айтылгандай дарбыз коондору лабораторияда текшерилип жатат. Эми келерки аптанын биринчи күнүндө анын жыйынтыктары чыгары менен так маалыматты жеткирүүгө даярбыз. Анткени тамак аш коопсуздугу жана коомчулуктун ден соолугу биринчи орунда. Роза Акматжан кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Тагдырдын оорсуноосуна сынбаган өтүкчү, Кадамжай районунун тургуну Айбек Ботобаев мүмкүнчүлүгүнөн чектелген. Айбек 8 жылдан бери өтүкчү кесибин аркалап үй бүлөсүндөгү 5 жанды багып келет. Анын өтүкчүлүктөн башка каржы булагы жок, коомго пайдалуу кесиптин ээси тууралуу кабарчыбыз материалында. Айбек Ботобаев балалык кезинде кокустуктан улам тилинен ажыраган, жашоонун сыноосуна сынбаган бул адам базарда өтүкчү болуп иштеп, үй бүлөсүндөгү 5 жанды багып келет. Ал сүйлөй албаса да, келген кардарлардын сөзүн угуп, кыймыл аракети менен оюн түшүндүрөт. Көп учурда баласы жардамга келет. Өз жумуштарыны аткарабыз бош күндөрү. Бош күндөрүмдөн амен келип, жардамдашып, клиенттерге түшүнбөй калган клиенттерге эмнеге түшүндүрүп берем. Кышычы 8 000 - 8 500 табат. Жазда азыраак табат. 3-4 тапкан кетип 1 500 барат жазда. Айбек буга чейин Борбор калада курулуш тармагында жумушчу болуп эмгектенип келген. Азыр кичи мекенине кайтып келип, ата кесибин улантууда. Бир күн ичинде 1000 сомдун тегерегинде акча табат. Кардарлар Айбекти өз ишине жоопкерчилик менен мамиле жасаган кесипкө инсан катары сыйлашат. Өтө иши тыккан, жакшы, тазалыкка өтө маани берген адам инсан катары билебиз. Анан кийин мындай жоопкерчиликтүү, бирөөнүн бир пут кийимин алса дагы бүгүн десе бүгүн бүтүрүп берет, убактысынан кечиктирбеген ушундай адам да жакшы адам. Ошол кишине кемчилиги бар, ошо сүйлөй албайт. Бирок сүйлөй албаса дагы ага карабай жашоого аракети бар. Мына сүйлөгөн адамдардан дагы тили бар адамдардан дагы жумушу, иши, аткарган иши бардыгы так. Өтүкчү Айбекти жакындан таанып билген соодагерлер да колдоого алып, ишине сара эсеп салып турушат. Айтымдарында каарманыбыз тагдырдын оорсуноосуна сынбай, мүмкүнчүлүгү чектелсе да үй бүлөсүн багуу үчүн жашоо менен күрөшүүдө. Кээ бир адам тилдери соо болуп туруп дагы ушу жашоо үчүн аракеттенбестен баягы тилемчилик кылгандар өтө көбөйүп жатат да азыркы күндө. Бул дагы жакшы эмес көрүнүш да. Бул Айбек экем ушу колу менен ыйма кылып түшүнтүрүп, кыйналса дагы түшүнтүрүп, ушу тиричиликте үй бүлө болгом деп 3-4 баласы бар. Аракет кылып өзүнүн семьясын бакканга аракет кылып атат да. Жатып жегенге тоо да чыдабайт дейт да. Буга кээ бир малда жазып болсо түшүнтүрөбүз. Кээ бир малда ыйма ишара менен түшүнтүрөбүз да. Түшүнтүрүп ушу аракет кылып жашап жатат мына. Түшүнөт, жазып берсе экен буга жазып беребиз. Өтүкчүнүн күз кыш айларында кирешеси көбүрөөк болот. Азыр жай мезгилинде жумуш бир аз солгундаган убагы. Ошентсе да ишин токтотпой, үй бүлөсүн камын ойлоп, тиричилик менен алып урушууда.
Айжамал Мурзадоват кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-ші канал, Баткен облысы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер кабар маалымат программасына ортоктош болдуңуздар. Эгер кандайдыр бир видеого же кызыктуу окуя же мыйзам бузууларга күбө болсоңуз, биз менен бөлүшүңүздөр. Элдик репортер көрсөтүүсү сиздердин кызматыңыздарда. Түз эфирде мен Шергазы Турдукулов болдум. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Көрүшкөнчө.